Ошол эле учурда борбор калада аткарылып жаткан айтарлык иштер дагы жок эмес. Мисалы, Бишкек жарык муниципалдык ишканасы Бишкектин көчөлөрүнө заманбап чырактарды орнотуп жатат. Ишкана азыр 9000 ашык чырак орнотту. Борбордук көчөлөргө жарык берүү иштери аягына чыгып калды. Бишкектин тургундары да, меймандары да борбор кала ушундай болушу керек деген пикирлерин айтышууда. Алардын кубанычын кабарчыбыз Актилек Гүлжигит кызы бөлүшүп келди. Заманбап чырактардын орнотулушу менен Бишкектин көчөлөрү жарк этти. Светодиодтуу чырактар эски лампаларга караганда алда канча жарыгыраак. Азыр 9000 ашуун чырактар орнотулду. В первую очередь мы делаем центральные улицы. Эң биринчи борбордук көчөлөрдү жарыктандырабыз. Калк жыш жайгашкан жана жөө жүргүнчүлөр өтүүчү жолдорду жарыктандыруу абдан маанилүү. Андан сырткары жаңы конуштарды да жарыктандырууну пландап жатабыз. Бишкек жарыктын кызматкерлери проспекттер жана чоң көчөлөрдүн чырактарын кыска убакыттын ичинде алмаштырып жетишти. Заманбап чырактар Бишкектин төмөнкү көчөлөрүндө орнотулат. Жибек жолу проспектиси Абдрахманов көчөсүнөн Лермонтов көчөсүнө чейин 308 дана. Чүй проспектиси Абдрахманов көчөсүнөн Лермонтов көчөсүнө чейин 274 дана. Токонбаев көчөсү, Байтек Баатыр көчөсүнөн Шабдан Баатыр көчөсүнө чейин 340 дана. Горький көчөсү, Чыңгыз Айтматов проспектисинен Ауязов көчөсүнө чейин 226 дана, Медеров көчөсүнө 99 дана, Эркиндик проспектиси, Жибек жолу проспектисинен Линейная көчөсүнө чейин 84 дана, Денси Айпин проспектиси, Фучик көчөсүнөн Алыкулов көчөсүнө чейин 222 дана, Гагарин көчөсү, Айтматов проспектисинен Акбата көчөсүнө чейин 163 дана заманбап чырактар орнотулат. Бишкектин тургундары да, меймандары да борбор шаар деген ушундай жарык болушу керек деген пикирлерин айтышууда. Жакшы болуп тур, сонун болуп тур. Мурдагы жылдар калганда. Жакты пускай ай. Все хорошо, все нормально, все красиво. Ну, Бишкектин освещениясы азыр аябай эле жакшы болот. Мына өзүңөр көрүп тургандай жылдагыдай эмес да мындайчы. Заманбап чырактар электр энергиясын азыраак колдонуп, көпкө чейин чыдап кызмат кылат. Эми түнкү Бишкектин ажары ого бетер ачылды. Актиле Гүлжигит кызы Аскар Улан улу Чыңгыз Жумагулов, Коомдук 1-канал.